Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу мекендештер! Бүгүн 13 январь. Бишкектен, Степнойдон мына ушундай өспүрүм жылкы сатууга чыгып жатат. Азыр бир эки бастырганча маалыматтап жеткирели. Сиздер жөн эле көрбөстөн, бирден мындай бармакчаны басып, лайктан басып туруңуздар. Эми кечээ сыны жылкыларды тартты деген экенсиздер, бүгүн да жакшылап, мындай жакшы чыккан жылкыларды көрсөтүп берейин. Нарбек, бастыр, бастыр бер. А, жаныбар, мына бастырганча көрсөтүп, четте маалыматтап берели. Так, бул жылкынын жашынан баштайлы. Жашы канча? 3,5 жаш. Бышты, а быш десе экен, а 3,5 жаш. Бул жака бастыра бер. А, жаныбар, бою азыркы учурда канча болот бул? 1,68. 1,68. Порода, ата теги кандай болуп калат булардын? Бул кыргыз жылкы. Таза эле местный жылкы, а? Таза местный. А, мына өзүбүздүн кыргыз жылкы экен, туугандар, көрүңүздөр, өзү пашка болуп, семиз. Бул азыр эми ошондо 3,5 жаш болгондо бышты, жазгы асы, э? Жаңасы. Ошол жерде токтоп тур, ошол жерде токтоп туруп, бир кеңирээк маалыматтайлы. Бул улака кандай эми, улака салынтабы же? Жаңы үйрөтүп атабыз. Жаңы гана, а жаш да эми, а? Ооба, жаш. Мына скорость жакшыбы? Скорость айбан. Катуу, а? Эми түз бастырың бир, мен чаттын кеңдиктерин, сан эттерди дагы мына байкап көрүңүздөр, биздин катталуучуларга көрсөтөлү. Бери кайтар. Мына, жигиттер, негизи өзү ушундай курч жылкы экен, өзү тору түстөгү. Бастыра бер бул жака, бул жак күн болуп калат экен бир аз. Ден соолуктары жакшы, а? Мына бул жака кайтарып коюң, бастыра бер. Азыр жер бир аз тоң болуп, тайгак болуп атат. А так негизи мына жүрүштөрүн жакшылап көрүңүздөр. Буну эми буюрса кийинки жылдан улакка салып чаба берет, а? Мына бастыра бер. Жаныбар өзү жоон жолпу жылкы экен, өзүнүн кыргыз жылкы. Буту, колдору кемчиликтери жокпу? Жок. Мен мына буту колдоруна көрсөтөйүн. Такасы бар экен, а? Такасы бар. Мына муундар, туугандар, муундары таза. Мына арт жагынан деле көрүңүздөр, арт жакта деле муундары жакшы экен. Мына жаныбар жоон, мына ушундай жылкы бүгүн сатууга чыгып жатат Бишкектен, Степнойдон. Мына арт жагынан көрүнүштөрү, сан эттер, соорлары дагы жанагындай эшек соор эмес, бөлүнүп турат экен. Эми бул аргымактын баасы канчага бааланат? 3800. Доллар менен 3800 доллар, кыргыз сом менен? 320. 320 000 сом, а? Мына 320 000 сомго ушул аргымак бүгүн сатууга коюлду. Кимге кызык болсо, экранда номерлерге байланышыңыздар. Негизи мына жакшылык экен, өзү мага жакты.